Здравствуйте, уважаемые телезрители. Как обычно, в это время в эфир выходит программа «Интервью в прямом эфире», и я ее ведущий Омурбек Сатаев. Сегодня мы будем говорить о ситуации с коронавирусом в Кыргызстане. И в этой связи мы пригласили гостя студии, это Айда Эсеналиева, врач Центра госэпидемнадзора. Здравствуйте, Айда. Здравствуйте. Урматтуу көрөрмандар, биздин берүүбүз эки тилде өтөт. Эгерде силерде комментарийлер же суроолор пайда болсо, биздин WhatsApp номерге жазсаңыз болот, 0706 580 555 номерине кайрылсаңыз болот. Айдай, скажите, пока будут поступать к нам вопросы от телезрителей, скажите в целом, какова ситуация с COVID-19 в последние дни? Насколько я знаю, статистика далеко не утешительная сейчас. Да, конечно. Наверняка все знают о том, что на данный момент в городе Бишкек отмечается неблагополучная эпидемиологическая ситуация. И это связано с тем, что выявляемость коронавирусной инфекции именно среди населения города Бишкек, она очень высокая. И идет рост заболеваемости. А также нужно учитывать тот факт, что не все люди, которые имеют симптомы COVID, обращаются за медицинской помощью. Чаще всего люди, они прибегают к амбулаторному лечению и начинают лечение, самостоятельное лечение, так сказать. И если, например, сказать, обратиться вообще к заболеваемости, за период с 21 марта по 11 ноября 2020 года вообще в Бишкеке зарегистрировано в общей сложности 21 810 случаев заболевания, именно заражения COVID-19. И из них мы вообще делим саму статистику на два. То есть, когда говорим о COVID, мы также говорим о пневмонии, то есть это клинико-эпидемиологический COVID, имеет все характерные признаки COVID, но при этом у них ПЦР-анализ отрицательный. И если, например, говорить о лабораторно подтвержденных случаях COVID-19, то вообще в городе зарегистрировано 10 949 случаев, что составляет 50,2%. То есть это достаточно опасная цифра, да, согласитесь? Конечно. Среди именно людей, заболевших пневмонией, которые подтверждаются клинико-эпидемиологически, их количество составляет 10 861 случаев, то есть она составляет чуть меньше, это 49,7%. Это статистика за весь период пандемии, то есть с 21 марта по 11 ноября текущего года. Ну вот к нам начали уже поступать вопросы. Наш постоянный телезритель Юрий Парамиев спрашивает, возможно ли, что новая волна коронавируса минует Кыргызстан? Саму возможность, то, что может начаться следующая волна, мы никак не можем исключить. Все зависит от нас самих же, не только от медиков, но и также от самих граждан. Нужно учитывать тот факт, что многие сейчас перестали соблюдать все правила безопасности, то есть перестали прибегать к средствам индивидуальной защиты. Все на улице ходят без масок, без каких-либо средств, так сказать. И из-за этого идет вот такой вот подъем. Угу. То есть, опять же, если соблюдать вот все меры безопасности, то, возможно, и минует, да, новая Возможно. волна? Возможно. То есть нужно только защищаться, правильно, соблюдать дистанцию, носить маску, обрабатывать. Как бы Также известные меры, просто мы их вот из-за собственной беспечности игнорируем, да, зачастую? Из-за халатности нас самих мы перестали вот соблюдать все эти меры. Хотя уже, наверное, многие уже знают то, что есть определенные мероприятия, которые обязательно нужно соблюдать каждому гражданину. И мы вот в настоящее время хочется обратиться ко всем людям, гражданам, жителям города Бишкек, и не только города Бишкека, а всей республики, чтобы соблюдали правила безопасности, применяли средства индивидуальной защиты, а также как можно реже посещали места скопления людей. Биздин телекөрүүчүбүз Асан Карасартов Бишкектен. Жазып атат. Менин тааныштарым доктурга кайрылбай эле, үйүндө эле дарыланат дейт. Бул туурабы дейт. Бул, албетте, туура эмес. Жана үстүртөн айта кеткендей, азыр ошо адамдар мындай практикага салып эле үйдөн дарыланып башташты да. Ар бир оору, ар бир адамдын ооруганы ар башка өтөт да. Сиз экөөбүз, мисалы, бир одновременно даже бир маалда ооруп калсак, клиникабыз ар башка болот, анткени ар бир организм ар башка, иммунитет деген башка болот адамдыкы. Антип үйдөн кошунанын же болбосо туугандардын рецептин алып алып дарыланган, бул такыр эле туура эмес. Азыр деген ар бир райондордо, ар бир жашаган жакта поликлиникалык, үй бүлөлүк медициналык борборлор бар. Алар активдүү иштеп жаткан учуру. Эгер симптомдор пайда болсо, дароо эле телефон аркылуу байланышса болот. Азыр интернеттен эле ар бир үй бүлөлүк борбордун телефонун алып алып, оңой эле кайрылса болот да. Ошол жакта дагы мындай карай кетиш керек. Мынтип үйдөн дарыланган, бул такыр туура эмес. Ошонун айынан көптөгөн бул больнойлор болот, пациенттер аябай өнүгүп, өнөкөт катуу күчөп кеткен учурлар болуп калат да. Өзүлөрү башка доктурлардан консультация алып дарыланса деле, баары бир туура эмес. Эми бул специалисттерге кайрылыш керек да, туурабы? Албетте, специалисттерге. Доктур десе эле, мындай ар бир косметолог болбосо ушундай дерматовенеролог деп, ушундай ар бир, эми ар бир, баары бир эми өз жумушун мыкты билген адистер бизде абдан көп. Ошолорго, жумушун мыкты билген тажрыйбалуу адистерге кайрылып дарыланганы туура да. Жумабаев Талгат Караколдон: биз үй бүлөбүз менен жайында бир сыйра ооруп чыктык дейт. Бизде иммунитет барбы? Экинчи жолу оорубайбыз деп Кепилдик. уктук дейт. Кандай дейсиз? Бул суроо дагы биз үчүн гана эмес, бул бүткүл дүйнөнүн окумуштуулары үчүн дагы чоң суроо болуп жатат. Азыркы маалда дүйнө жүзү боюнча статистикага кайрылсак, беш гана учур катталыптыр. Бул повторный заражение деп коет орусча айтканда, мындайча айтканда, кайра жуктуруп алып, кайра оору да. Азыр биздин Кыргызстанда бул суроого так жооп жок пока. Эгер иммунитетиңиз сакталдыбы, менин организм кандай туруштук берет деп билгиңиз келсе, анда ИФА деп коет, бул бир лаборатордук анализдин бир түрү. Каныңызды лабораторияга кайрылып тапшырсаңыз болот. Ал жерден сиздин антитело барбы, жокпу, ошол жактан билип беришет да. Азыр ар бир частный жана жеке лабораторияларда жана гос лабораторияларда да жасалып жатат бул анализ. Наш телезритель Артур Исмаилов пишет: последнее время очень часто дети заболевают. В связи с чем это связано? Почему при первой волне дети болели меньше? С чем это связано? Наверное, мы, когда говорим о том, что во время первой волны дети болели меньше, это будет не совсем правильно, так как ранее статистика, она как бы была знакома не всем, да, то есть не все интересовались тем, какова именно заболеваемость по возрастным группам. Если, например, говорить о заболеваемости коронавирусной инфекцией именно среди детей, то за весь период, то есть 21 марта по настоящее время, дети до 14 лет составили 494 случаев, то есть это составляет 4,5% от общего числа заболеваемости. И, например, за ноябрь месяц у нас, сейчас, минутку. За ноябрь месяц также выявлено несколько случаев заболеваемости среди детей. Это 38 случаев именно среди детей до 14 лет. Также мы должны учитывать тот факт, то, что клиника у детей, да, как говорит наш этот зритель, она протекает более легче и не всегда так выявляется. То есть, если, например, у взрослого человека наблюдается более яркая клиника, то у ребенка клиника, она может быть совсем другая. То есть он может взрослые бегать тяжелее переносят, да? Да. Я правильно понимаю? Да. То есть дети, они могут бегать, прыгать, играть, но у них могут быть также вирусы в организме, и заболевание может протекать бессимптомно. И они могут также быть переносчиками. Конечно. Незаметно для всех окружающих, правильно? Да. Вот. И что теперь, что нужно у детей тоже брать анализы, чтобы понять, носитель ребенок вируса или нет? Это не совсем правильно будет. Например, у детей анализы чаще берутся в тот момент, если один из членов семьи заболел и у него выявлен COVID-19, то есть идет положительный результат ПЦР-исследования. В этом случае мы отправляем мобильную бригаду к ним домой, и если у ребенка наблюдаются кое-какие симптомы и имеются жалобы на самочувствие, то берут мазок на ПЦР-исследование. А если, например, бывают и такие случаи, когда дети по состоянию здоровья перед плановой госпитализацией сдают анализы на COVID, и в этом случае тоже может среди некоторых выявляться COVID-19. Угу. Тимур Файзуллин Бишкектен жазып атат. Маданият министрлиги кинотеатрларды ачыш керек деп суранып атат, кафелерди жаап атат ошол эле кезде дейт. Муну кандай түшүнсө болот дейт. Эми бул суроо мэрияга болуш керек, туурабы? Ооба, бизге эмес бул. Бирок эми сиздин жеке оюңуз кандай, доктур катары позицияңар мисалы? Менин жеке оюм боюнча, азыр эми бизде шаарыбызда эпидситуация мындай стабилдүү болбогондон кийин, азыр ачып же ачып уруксат бергенге дагы, ачпай уруксат бергенге дагы мынтип жөнөкөй айтып коюш кыйын да. Аны деген мындай эксперттер тобу болот, ученый изилдөөчүлөрдүн тобу болот. Алар өзүнчө караштырып, ошол кайсы жакта жайгашкан, мисалы, кайсы райондо жайгашкан, кандай, канча адамды кабыл ала алат ошол эле маалда, ошонусун баарын эсепке алып туруп, анан бир так жооп бере алат да. А мындай жөн алып туруп ооба же болбойт дегенге өтө оор. Бирок бизде кичине мындай түшүнүксүз абал болуп атат да. Бир жагынан кафелер, ресторандар иштеп атат, 50 адам болсо деле, бирок ал деле коркунучтуу да, туурабы? Мисалы, кинотеатрда кино 1,5, 2 саат көп болсо жүрөт, дистанция менен отургузса болот эле деген ой да. Эмне дегир кафелерге уруксат бар, башкаларга жок деген ой да. Бул дагы ошо мага биздин неме, биздин организацияга эмес, более чоңураак структуралар караш керек да бул суроонучу. Менин оюмча, бул деле сиздин айткан оюңуз, ой пикириңиз деле туура, себеби чын эле ал жакта деле киши көп, бул жакта деле киши көп болуп атат. Бирок ошол маалда эле биз дагы второстепенный, орусча айтканда, вопростор болот, ошолорду да карашыбыз керек да. Мындай оңой чечилчү суроо эмес. А мындай жөнөкөй, бул чет жактан карасаң, мындай карасаң, ооба же болбойт деп эле оңой жооп берип койчудай сезилет да. Бирок анын ар бир суроонун, ушундай коронавируска тиешелүү суроонун карай турчу жактары аябай көп да, ар нерсени учитывать этиш керек. Эми азыр менин оюм боюнча, кыргызстандыктар көбүнчө саясат менен эле алек болуп, коронавирусту мындай унутуп койду да, анчалык көңүлү бурбайт да эмне дегир. Ошон үчүн мына биздин максат да ошо доктурлар аркылуу дагы бир жолу маалыматты жеткириш да биздин максат. Сиз кандай дейсиз, көбүрөөк айтыш керекпи? Кандай элдерди мындай тартипке келтириш керек? Кичине ойлонсун, эми саясат го, жүрө берет, а бирок ден соолук деген эме бул. Бул суроонун негизи эле азыр бул адамдардын ооруп, көп ооруп жаткандары бул адамдын өзүнүн аң сезиминен деп ойлойм мен. Анткени канчалаган өмүр алган случайлар катталды, летальный случайлар орусча айтканда. Ошонун баарын көрүп жатып деле биз ар бирибиз ойлонушубуз керек да. Биз өзүбүздү гана ойлобостон, жакындарыбызды, ошол эле башка калкты дагы ойлошубуз керек. Бул ар бир адамдын өзүнүн жоопкерчилигинен, аң сезиминен мындай зависеть этет деп ойлойм да. А так болбосо азыр элдин баары эле билсе керек, кандай мероприятиялар колдонуш керек, эмне кылыш керек. Антисептик эң эле жөнөкөй, мындан антисептик менен маска тагынып жүрүп, таза колдун гигиенасын сактап, дистанцияны сактоо да. Анын баарын тең азыр өзүбүз көрүп жаткандай эле көп жерлерде бузган көрүнүштү көрүп атабыз. Ошо элдин өзүнүн көз каранды демекчимин. Тамара Оштон, фамилиясын жазбаптыр, мыйзамду катуу колдонуш керек дейт. Эми тартип бузгандарды айтып атса керек да. Бул дагы туура. Мыйзам, биз азыркы маалда толук эле күчүбүздү жумшап жатабыз элдерге айтып, түшүндүрүп, ушундай кандай иш чараларды колдонуш керек экенин, эмне кылыш керек экенин баардыгын айтып бергенбиз. Бирок баарын билишет дагы, ошондой мындай кайдыгерлик учурлар көп катталып, көп көрүнүп, билинип калып атат адам, элдер арасында. Мындай карап жатсаң, бул эми жалгыз гана өйдө жакта турган инспекциялардан эле зависеть этпейт бул нерсе. Ар бир баарыбыз тең биримдик болуп, мындай биригип туруп гана жеңе алабыз деп айтмакчымын да. Самат Калдаров, откуда не написал, спрашивает, готовы ли мы к новой волне COVID-19. Видимо, спрашивает, насколько медики готовы. Да? Ну, как бы вопрос серьезный, потому что все мы прекрасно помним, какова ситуация была летом, да, когда мы, то есть правительство и вообще все службы, ну, оказались, мягко говоря, не готовы просто, да, к эпидемии. Да. В настоящий момент ведутся все подготовительные работы, то есть ими открыты уже все необходимые организации, именно медицинские организации, лечебно-профилактические, для полного обеспечения именно мест. То есть в случае роста, еще более большого роста заболеваемости, именно выявляемости COVID-19 среди населения, то на этот случай имеется уже полный спектр, то есть, так сказать, имеются все необходимые организации, они открыты, уже ведут свои работы. Также продолжаются работы именно по открытию этих стационаров, дневных обсерваций и так далее. То есть вся работа, она ведется, и, по моему мнению, такого, грубо говоря, беспорядка, как во время первой волны, не будет. То есть вы просчитали все риски, да, возможные? Да. Потому что летом вначале не было стационаров, да, люди размещались, ну, я не знаю, где только можно. Вот, и в этот раз, как бы, вот летом, к концу вот пика, мы уже смогли развернуть стационары в городе, в регионах, в селах, вот, даже в мечетях были такие стационары приспособлены. Вот, так что таких опасений нет, вы хотите сказать? Да. То есть подготовка идет полным ходом, и беспокоиться не стоит. Ушул суроону кыргызча дагы бир. Жооп берсеңиз, анткени мындай суроолор көп түшүп атат да. Даярбы Кыргызстан? Ушул жаңы толкунду кандай тособуз деп жазып атат. Биринчи толкун кеткенде бул инфекция жаңы болгондугун дагы эске алышыбыз керек. Жаңы болуп, бир гана Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзү боюнча өтө оор маал болду, өтө оор учур болду. Даярдыкты айта кетсем, азыркы маалда даярдык болушунча жакшы жүрүп атат, бир нукта кетип атат. Керектүү орундар камсыздалган. Азыр дагы ушул эгер дагы мындан дагы өсүп, дагы мындан дагы көбөйүп кете турган болсо, ачыла турчу медициналык ооруканалар, оорукана, медициналык жайлар даяр жана ушундай эле ачылып жатат да азыркы маалда дагычы. Биз муну айтып жатканда еще биздин гана данный ды эмес, бул элдин ооруп жатканы, медициналык борборлорго кайрылып жатканы баары тең мындай учет ко алынат да. Ошонун баарын эсептеп келип, анан элге толук жетиштүү, ооруларга, мындай кайрылып келген жарандарга толук жеткидей ачылып, азыр пландаштырылып жатат, баары даяр. Турат Канаев Бишкектен: дары дармектер менен камсыздык кандай дейт? Ал суроого мен толук жооп бере албай калам, себеби биздин кесип ал суроого мындай көп тийиштүү эмес да. Негизи мындай биздин министерство жактан толук эле ар тараптуу даярдык жумуштары уланууда, мурунтан эле башталган, азыркы тапта дагы токтобостон эле уланып жатат. Ну, я думаю, Минздрав и все другие соответствующие службы тоже просчитали все риски, связанные вот с лекарствами, ИВЛ и другими необходимыми препаратами. И, скорее всего, мы не будем, наверное, уже испытывать. Конечно, не дай бог, вот, но я думаю, мы уже сделали достаточно выводов из той летней ситуации, и, наверное, такое не повторится. Да. Это тоже многих беспокоит. Сам, наверное, на русском тоже объясню. Да. Нужно также учитывать тот факт, что инфекция, она новая. Не только Кыргызстан, но и весь мир, он имел определенные именно недостатки в оказании медицинской помощи. И это было не только в нашей стране, но и в других странах. На данный момент, как вы уже сказали, наши медики и вообще вся структура, госструктура, она стала более опытнее, то есть уже все просчитано вперед. Исраилов Канат. Скорее всего, в Кыргызстане больше не будет комендантского часа, и это может усугубить ситуацию. Ну, он, видимо, хочет сказать, что вот во время комендантского часа как-то вот люди были изолированы, и поэтому не было такой массовой вспышки. Да? Это уже будет ли вообще введен комендантский час или нет, это дело времени. То есть, еще раз хочу повторить, если пойдет вот такой вот рост, более быстрый темп роста именно по выявляемости и заболеваемости ковидом, то, возможно, уже рассмотрят этот вопрос. А пока такого вопроса у нас на рассмотрении нет. Угу. Вопросов поступает очень много. Чтобы ответить на все, нам потребуется, наверное, не один час на самом деле. Поэтому в заключении еще раз, пожалуйста, обратитесь к нашим телезрителям как врач, как эпидемиолог. Угу. Еще раз хочу обратиться ко всем жителям города Бишкек, да и не только города Бишкека, а всей страны. Хочу всех Всем пожелать здоровья. Главное, берегите себя, соблюдайте все меры безопасности. Как мы уже сказали, сейчас именно вот наблюдается халатность со стороны людей, простых граждан. И хотела бы, ну, сказать, чтобы люди соблюдали даже самые простые меры безопасности. Это использование гигиенических средств, то есть антисептиков, маски, соблюдение расстояний между людьми, а также как можно чаще лучше избегать скопления среди населения. Кыргыз элине кайрылсам, ошо баарына тең ден соолук кааламакчымын. Өзүңүздөрдү аябаңыздар, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр, гигиеналык каражаттар менен колдонуп, масканы, антисептика, ушуларды жана адамдар арасындагы аралыкты сактоого чакырмакчымын. Ошол ар бирибиздин ден соолугубуз мамлекеттен гана эмес, өзүбүздөн дагы көз каранды деп айтмакчымын. Урматтуу көрөрмандар, ушуну менен биздин берүүбүз соңуна чыкты. Бүгүн биздин студияда врач эпидемиолог Айдай Эсеналиева катышты. Сизге ыраазычылык билдиребиз, Айдай. Сиз да ден соолукта болуңуз, анткени биздин доктурлар мындай эң мындай зона рискада биринчи турасыңар да силер. Ошон үчүн, ошол себептен сиз да сактангыла. Сиз ден соолукта болсоңуз, бизге да мындай жардам берген доктурлар керек, албетте. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки берүүлөргө чейин көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.